To the people of Kyrgyzstan, Саламатсызбы. On behalf of United Nations Development Programme, I offer my heartfelt congratulations on the 30th anniversary of your independence. The Kyrgyz Republic was born out of the endeavors of the women and men of the Kyrgyz Soviet Republic who pursued their aim to gain independence. Саламатсызбы! БУУнун өнүктүрүү программасынын атынан Кыргыз Республикасынын эгемендигинин 30 жылдык мааракеси менен куттуктайм. Кыргыз Республикасы эркиндикти эңсеген советтик доордун кыргыз деп соккон жүрөктүү адамдарынын күчү менен курулду. Эркиндик, эгемендик ата бабаларыңыздын укум тукумунда бар. 2000 жылдык тарыхы бар кыргыз эли суверендүү, өз алдынча мамлекет катары гүлдөп өсүүнү каалады. Акыркы 30 жыл аралыгында мамлекетти башкаруу системасын жөнгө салган ар түрдүү ыкмалар колдонулду. 1993-жылы биздин кеңсе ачылгандан бери ар тараптуу Кыргызстанды колдоп келе жатабыз. Мындан ары дагы өлкөнүн баардык аймактарын өнүктүрүүгө салымыбызды кошо бермекчибиз. Today and always, UNDP stands with the people of the Kyrgyz Republic to reimagine development and to build a brighter future together. Чоң рахмат.